Буга да шүгүр кылайлы. Кудай Таалам берди, алтын болсо аябай жакшы болмок. Эми буга да шүгүр кылайлы. Кудай Таала буйруп, эми 2024-жылы Францияда боло турган Олимпиадада алтын медаль алсын. 3 жылдан кийин эле болот, Кудайым буюрса. Ошол эми Айсулууга ден соолук, узун өмүр, Кудай Таалам, иншалла. Эмне болуп Жолунда. Спорт эмесиндесиз, э? Менби? Мен тренермин, бокстан тренер өзүм, мастер спорта СССР, бокстан мастер спорта СССР болом. Мага да келип калган, кичине перчатка кийип, Айсулуу согуп, өзүнүн характери бар Кудай буюрса болот. Эми японецке уттурган өзүнүн жеринде турат. Ал эмне болсо дагы, кандай болсо да утушу керек болчу, бирок эми айла жок. Айсулуу деле шанс бар болчу, бирок эми Кудай Тааланын буйругу. Эми Францияда боло турган Олимпиадада чемпион болсун, биз ошону эле каалайбыз: күмүш, андан кийин алтын. Дагы жаш Айсулуу ошол.